Жумушчу сапарынын алкагында министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Баткен районунун Капчыгай, Аксай, Миңөрүк жана Достук айылдарында болду. Ал чек арага чектеш айылдардын тургундары менен жолугушуп, Тажикстандын куралдуу агрессиясынан жабыркаган турак жайларды, социалдык жана инфраструктуралык объектилерди көрүп чыкты. Учурда жеринде объекттерди баалоо жана калыбына келтирүү иштери жүрүп жатат. Жумушка куткаруучулар, ыктыярчылар жана атайын техникалар тартылган. Капчыгай айылында дээрлик бардык үйлөр талкалангандыктан жаңы үйлөр курулат. Şakanda jungle bit өткөндө биз дагы жаңы салайлы дагы, жаңы айылгылайлы инфраструктурасындагы үйлөрүндөгү жаңылык. Жол полдору менен бары менен бүгүн комиссияга чыгарылды. Бут айылдын барын жаңы салып берет. Чек арадагы окуяда Аксай айылындагы мектептин имараты талкаланган. Буга байланыштуу балдардын коопсуздугун камсыздоон эске алуу менен жаңы мектеп курулмай болду. Мындан тышкары Акылбек Жапаров талкаланган канаттуулар фермасын көрүп чыкты. Ал белгилегендей мамлекеттик финансы институттары өндүрүштү калыбына келтирүүгө жана өнүктүрүүгө жеңилдетилген кредиттик каражаттарды бөлөт. Белгилей кетсе, куралдуу кол салуунун кесепетинен 640 үй жабыркаган. Анын 430-у жашоого таптакыр жараксыз, 210 үй оңдоону талап кылат. 11 административдик стратегиялык объект, социалдык мекемелерден 8 мектеп, 7 балабакча, 3 ФАП, 336 көмөкчү имараттар, 197 чарба объектиси, 1 унаа өтүүчү көпүрө, 55 автоунаа жабыркаган. Учурда гуманитардык жардамдарды кабыл алуучу жана бөлүштүрүүчү Баткен облустук борборлоштурулган кампасы ишин улантууда. Мындагы гум жардамдар жер-жерлерге таратылып жатат. Келип түшкөн бардык жардамдардын электрондук эсеби жүргүзүлүүдө. Жардам боюнча жашоочулар өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 112 бирдиктүү кызматына кайрылса да болот. Ошондой эле Акылбек Жапаров Баткен облусуна болгон жумушчу сапарынын алкагында Баткен шаарында координациялык штабдын жыйынын өткөрдү. Отурумда бир катар маселелер каралды. Белгилей кетсек, 1 октябрда куралдуу баскынчылыктын кесепетинен жабыркаган жана талкаланган Баткен жана Ош облустарындагы административдик аймактык бирдиктерди калыбына келтирүү жана өнүктүрүү боюнча мамлекеттик комиссиянын биринчи отуруму өтөт. Мээрим Дүшөналиева, Жантай Макенов, Пирамида.